өзү 4 генератордан турат. Ар бир генератор 45 мегаваттан 180 мегаватт кубаттуулукту берет да. Ошол 180 мегаватт кубаттуулуктун көбөйтүш үчүн биз мына ошол эгерде Токтогул КЭСи 75-жылы ишке кирсе, бул 1962-жылы ишке кирген эң мындайча айтканда ири эски КЭСтердин бири болуп эсептелет. Ошон үчүн ошо Учкоргон КЭСинде реконструкция кылып атабыз да. Азыр мына 4 генератордун биринчи генератору реконструкция 5 мартта токтолуп, бул да ошол реконструкция башталды да. Эми өзүңөр көрүп атасыңар, мына акыркы 3 жылдын ичинде биздин ошо энергетикага чоң мындайча айтканда реконструкция кылганга, жаңы курганга чоң мүмкүнчүлүктөрдү берип атат да. Ушуну менен Кудай буйрса мына бул 4 жылда 4 генератор реконструкция болуп бүтөт. Бул биринчи жылы. Эгерде Токтогул КЭСи эмдиги жылы 2025-жылы бүт полностью реконструкция бүтсө, бул 4 жылдан кийин, бул 24-жылы башталып, 28-жылы полный ошо Учкоргон КЭСи да полный реконструкция бүтөт да. Ошондо кубаттуулугу дагы 20%ке кошулуп калат. Ошону менен бирге бул жерде дагы азыр подрядчик Кытайдын компаниясы менен тиги консультант французский компания. Ошону менен азыр бүгүнкү күндө реконструкция жүрүп жатат. Азыркы күндө булар дагы кошумча 5-чи генератор курганга мүмкүнчүлүк бар деп бизге өзүнүн предложениясын беришти. Булар менен биз меморандум соглашение түздүк. Ошо 5-чи генераторду кошумча дагы 4-түн ордуна дагы 1 генератор курганга азыр техник экономический обоснованиясын жасап атат. Ошону жасап бүткөндөн кийин анан сүйлөшүүлөр башталат. Кудай буйрса, ошол Учкоргон КЭСинде 4 генератор эмес, 5 генератор болуп калышы да мүмкүн да.